Башка барбы? Жок, ошо үйлөнөбүз деп аткандан соң. Канча иштейсиз? А? Кайсы жерде турасыз? Кайсы шаар? Бишкекте жашап атасыз. Так. Сакен, полностью данный ларды алгыла. Макулбу? Бишкекте үй алып берем. Үй алып берели, вне очередь үй алып берем. Ишке киргизебиз. Макулбу? Анан срочно үйлөнөсүң. Үй алып берсе, күзгө чейин үйлөнөсүң? А? Күзгө деп план. Да? Барбы? Барбы? Бирөөсү мененби? Эки. Могул сен дагы? Могул дагы. Сен дагы жерде калды. А, молодец. Сен кай жердесиң? Мен Ошто. Ошто үй барбы? Как нет? А эмне кылып атасың? А, кызмат кылып атасыңбы? Кызматта эмессиң. Аны ишчи. Эсен чыккан. Болду да бул. А, мынау кылды. Азыр үй жок. Ал квартира туруп атасың. Бала чакаң бар, жокпу? Жок, бала чака бар болчу, азыр. Эмне кыласың аны? Эми билбейм. Билбейм. Кандай билбейсиң? Үйлөнүш керек деди. Үйлөнүш керек, эми ага шарт келгенден. Үй керек. Так, Сатинов, буга Оштон алып келебиз. Уктуңбу? Оштон. Оштон ипотекадан үй алып келет. Вне очередь. Оштуку эми бүтө элек, оштуку мына быйыл күздө бүтөбү же крайний случай жазда бүтүп калат, ошону аласың. Макулбу? Азыр муну жаздырып, киргизип, очередь ке койдуруп коебуз. Сен болсо Бишкектен азыр сага каласың. Бишкек даярдыгы бар. Эртең барасың, жазып баарын даярдагыла, упражнения ларды кайгыласың, сага каласың. Макулбу? Өзүңүздү, ден соолугуңузду аябастан аракет кылдыңар. Ошол аракетиңерге биз дагы мамлекет тарабынан Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү, 2. Телефон номерибиз: 8 925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Буюрса, жакшы жол беришибиз керек, туурабы? Жакшы жол беришибиз керек. Сиз мындан ары дагы ушул эл арасында салып жүрүшүңүз керек. Сен сен билбейм дебеген, чатак болосуң айтып, макулбу? Жакшы. Мен ошо Нарын облусу, Нарын шаарынын тургуну болом. 2020дан бери Баткен отряддын 2053 деп атканда, ошол жака келип түптөлүп атканда, ошо өзүбүз кызмат кылдык 53тө. 2020дан бери кызмат кылып, ошол 2021 дагы ошол Баткен участкасын баягы дагы чыгабыз. 2022жылы ошол Аксай территориясында ошол жакта кызмат өтүп атып, ошол жактан жаракат алдык да. Ошо менен азыр ден соолукка байланыштуу пенсияга чыктык. Ошо менен азыр жүрөбүз. Азыр үйдө элесиз, жумушсуз? Азыр үйдө эле жумуш. Кайсыл жериңизден жаракат алдыңыз? Меники ошол могу кырсөөк, кол, анан контузия да. Үч жерден. Канча эме ооруканада жаттыңыз, кандай жардамдар алдыңыз? Бутта кырсөөк чачыраганда, бир 8 сантиметр чачыраганда, аппарат Илизарова менен 1,5 жыл көрдүм да, эки жолу операция болдум. Азыр дары дармек кандай болот? Эми кандай десем, биздин ошо могу медицина тармагына, ошол бизди караган врачтарга ыраазычылыгымды билдирем. Ошо аябай жакшы карап, аяк жактан жалоба жок, аябай обеспечение кылышты. Аты жөнүңүз? Аты жөнүм Жаныбек. Фамилияңыз? Наматов. Эме, канча жаштасыз? 34.